Ал эми бизде музыкалык коногубуз бар. Ким деп турсаңыздар, кыргыз журтчулугунда жаңыдан чыгып келе жаткан мыкты ырчы Нурхан орун алды. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы, кандайсыздар? Жакшы, көргөнүбүзгө абдан кубанычтабыз. Рахмат, мен дагы сиздерди көрүп келгениме кубанычтамын. Маанайыңыз жакшыбы? Эң сонун. Ушу сизден дайыма эле ушундай позитивдүү маанайдагы чыгармаларды күтүп келебиз да, көрүп жүрөбүз. Ошол нерсе сизге дагы жарашат. Бүгүн жалпы көрүүчүлөрүбүзгө кандай музыкалык чыгармаңыз? Буюрса, жаңы чыгарган чыгармам азыр үн алгыларда кетип атат. Ошону сиздер үчүн жана эл журтум үчүн ырдап берейин. «Назданасың садагам» деген чыгарманы ырдап берейин жалпы эле кыргыз элиме. Келиңиз. Көздөрүңдөн көзүм ала албай, кыялдарга батамын. Элесимден кетпес кумарымдан сүйүп алтатамын. Кучагымды жайып кубанамын, бир өзүң деп жашаймын. Өмүрүмдө өзүң болсоң экен, жалгыз сен самаймын. Назданасың садагам, каректериң карасам, көз ала албай өзүңдөн турам жанда байланган. Сезимдерим айта албай же кала албай, кете албай, жакын келсең, бир өзүң сүйөмүн деп айта албай. Жылмайганың жылдыз сезилет, учкун учуп жүзүңдөн. Жыргамды бүтпөс бакытымды таптым жалгыз өзүңдөн. Уккум келет дайым, суранамын балдай ширин сөзүңдөн. Карагаттай сенин тамшандырган сүйдүм мөлтүр көзүңдөн. Назданасың садагам, каректериң карасам, көз ала албай өзүңдөн турам жанда байланган. Сезимдерим айта албай же кала албай, кете албай, жакын келсең, бир өзүң сүйөмүн деп айта албай. Назданасың садагам, каректериң карасам, көз ала албай өзүңдөн турам жанда байланган. Сезимдерим айта албай же кала албай, кете албай, жакын келсең, бир өзүң сүйөмүн деп айта албай. Ай, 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 ай деп сиздер үчүн.